Мындай кыска, чап чап сүйлөй эмес. Салам, Санкт Петербургдагы мекендештер! Дагы бир Ак Сай айыл өкмөтүнө караштуу Көк Терек айылында, Бакай айылында турабыз. Бостонов Сапарбай абабыз мына чындыгында жардамга муктаж экен. Бул абабыз мына келип, бул абабыз жолугуп калдык эле. Бизге ушундай Кудайдын астында да, элдин астында да ушул берген, сиздер жөнөткөн акчаны биз чындыгында муктаж үй бүлөгө таратышыбыз керек деп биз бул жака түшүндүрдүк. Бул жак ушул эки кишини көргөздү. Мына сиздер берген жардамды мына ушул абабызга берип атабыз. Мына Санкт Петербургда ушу Аракул уулу Таалайбеке Тагдырбек деген бир тууганыбыз дагы, агабыз 35 000 рубль которгон экен. Аны дагы ушул бердик ээлерине. Мына бул абабызга 20 000 сомду берип атабыз. Алла ыраазы болсун сиздердин берген жардамыңыздарга. Сиздердин баардык жөнөткөн жардамыңыздар тыйын тыйыныга чейин ээлерине берилди. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Жакшы, бияка Санкт Петербургда иштеп жаткан энелерге. Бир дубаңызды берип коеюн эми ака ука эжелерибизге, карындаштарыбызга, Питерде жүргөн патриот жигиттерибизге. Эмди ошо Питерде иштеп жаткан, ушу бизге жардамга колун сунган баардык жердештерибизге ушу өзүм үй бүлөмдүн атынан жана ушу Ак Сай элинин атынан ыраазычылыгымды билгизем жана аларга өзүмдүн көптөн көп рахматтарымды айтамын. Ылайым ушундай жаман иштер кайталанбасын, эч ким ушундай муктаждыкка түшпөсүн жана силердин үй бүлөңөргө жана ошол бизге жардам сунган баардык эле кыргызстандыктарга, ар биринин үй бүлөгө тынччылык, эсенчилик, жакшылыктарды тилеп кетемин. Берген кайрыңыздар Алланын көңүлүндө ошол орозонун күнүндө кабыл болсун. Баардыгыңыздар тынччылыкта, аманчылыкта, жакшы жашоодо жүрүшүңүздөргө мен тилектешмин. Ушуну менен видеонун мына Лейлекке бардык, алты үй бүлөгө, бияктан эки үй бүлөгө, анан Көк Ташка караштуу эмне эле, мына асты неме, Көк Терек, э, Көк Терек. Көк Теректен эки семьяга бердик. Ушуну менен мынау үйү күйгөн эмелердеги сиздер жөнөткөн каражаттар 20 000 сомдон берилди. Ушуну менен мына видео, ушундай видео аягына чыкты. Сиздерге Алла ыраазы болсун. Берген кайыр садакаңыздарды Аллах өзү кабыл кылсын. Рахмат. Алла ыраазы болсун баарыбыздан. Алла ыраазы болсун.